Ассаламу алейкум, достор! Чикаго, 12-декабрь, кыргыз community. Мекендештер «Аяш 1» жана «Аяш 2» киносун көргөнгө чогулуп жатышат. Бул жакта Эрмек инибиз даярдап атат. Азыр «Аяш 1»ди көрөбүз. Эгер күч кубат калса, экини көрөбүз, болбосо экинчи частьти эртең көрөбүз, достор. The thing that's different about a Vrbo vacation home, you always have the whole Достор, биз Чикагога «Аяш 1», «Аяш 2» киносун көргөнү келдик. Азыр бул жакта мекендештерге кезигип атабыз. Улукбек иниме кезигип калдым. Азыр Улукбек инибиз өзү менен тааныштырып, Кыргызстанда жашап жаткан мекендештерге ысык ысык саламын айтып, Америка жөнүндө өз оюн айтып койсун. Баардыгыңарга салам. Мексикага, Америкага мен келгениме жарым жыл болуп калды. Через Мексика аркылуу келгем. Мексикага келгенден биринчи Англияга клубника, капуста тергени виза ачып, ошол жака барып, анан оттуда через Мексика келдим. Келгениме жарым жыл болуп калды. Буюрса, документтерди бүтүрдүм. Бияка келгиле, аракетиңерди кылгыла. Көптөгөн возможностьтар бар экен бул жакта. Иштеп, башында документтерди бүтүрүп, жумуштарга кирсеңер, Москвага караганда бир топ эле өйдө экен бул жака. Аракетиңерди кылсаңар, грин картаны унутпай толтуруп, Америкага жеткенге аракет кылыш керек, э? Ооба, туура, байке. Башында келгенде кыйынчылык болду да, конечно. Ооба, байке, баардыгында болот экен кыйынчылык. Кыйынчылыкка чыдаш керек. Ооба, башында келгенде moving де иштедим. Moving бул үйлөрдү көчүргөн жумуш. Андан чыгып доставкага иштедим. Азыр таксиде иштеп атам, буюрса. Разрешение на работага тапшырдым, документтер бүттү. Жакшы, буюрса, азыр. Кудай буюрса, баары жакшы экен, э? Буюрса, болуп калды, ооба. Кыргызстанда, Россияда, Европада жашаган мекендештердин баардыгына чоң салам Чикагодан. Чикагодон салам. Буюрса, киного келдик, Алмаз байкенин рекламасын көрүп калып. Жакшы. Чоң рахмат. Ийгилик, э? Ийгилик, рахмат, байке, баарыңыздарга. Чоң рахмат. Рахмат, кино жактыбы? Жакты, жакты. Баарыңарга чоң рахмат, чоң рахмат, э? Спасибо огромное. Абдан сонун кино экен. Ассаламу алейкум, достор. Бүгүн бизге Чикаго шаарына «Аяш 1» жана «Аяш 2» тасмасы болуп жатат. Алмаз байкебиз Огайо штатынан келди. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, байке? Жакшы, жакшы. Кош келиңиз. Абдан сонун. «Аяш 1» тасмасын көрдүк азыр. Өзүңүздүн жаккан бир жакшы ой пикириңизди айта кетсеңиз. Макул, айтып коелу. Бул тасманы көптөн бери угуп жүрөбүз. Атайын 6 сааттык убакыт, Колумбустан Чикагога чейин атайын келдик. Абдан жакты. Ушунчалык күлүп отурдук, абдан сонун тасма болуптур. Абдан кооз, анан кээ бир жерлери баягы чет мамлекеттин чыгарган кинолоруна да окшоп кетиптир да. Ушунчалык качественный экен. Анан мекенден алыс болсок дагы, ушул Америкага ушундай жакшынакай тасмаларды алып келип, мекендештерге көрсөтүп аткан Эрмек инибизге абдан чоң ыраазычылык билдирем да. Абдан чоң ыраазычылык билдирем. Азаматсыңар демекчимин. Ишиңерге ийгилик, бекем ден соолукта болгула, жаратканыбыз ар дайым коштоп жүрсүн. Ушундай жакшынакай кинолорду алып келип мекендештерге көрсөтүп тургула. Чоң рахмат. Анан сиздер дагы жаңы Инстаграм канал ачып турсаңар, ошого дагы мекендештер көбөйүп, ошол жактан жаңылыктарды эметип туралы, билип туралы. Кандай сонун кинолор келет, качан келет, дагы келип турабыз. Сиздерге абдан чоң рахмат. Алмаз байкебиз бүгүн «Аяш 1» тасмасын көрдү, анан баягы жолдон келдим дейт. Чарчап калдым. Чарчады. Эртең «Аяш 2»ни көрөм деди. Сөз берди. Кудай буюрса, Алмаз байке, күтөбүз. Ооба, Кудай буюрса. Кудай буюрса. Алмаз байкебизге да ийгилик. Баардык айдоочулар, Алмаз байке жана жалпы мекендештер, жолуңар ачык болсун. Ак жол, Чоң өйдө кырсыктан чыгарып, тышкары. Ойлогон ой максатка жетип, баарыбыз Кыргызстаныбызга кайталы. Чоң рахмат, чоң рахмат. Байке, дагы бир жолу. Анан мекендештерге дагы бир эметип коелу. Ооба. Салам айтып коелу. Кыргызстанда жашаган, Европада, Россияда, дүйнөнүн ар кайсы булуң бурчунда жашаган мекендештердин баардыгына Америкадан жалындуу салам. Ар дайым бекем ден соолукта, ишиңер астыга жылып турсун, мекенибизде тынчтык болсун, жакшылыктардын баарын каалайбыз. Аман эсен жүрөлү. Үйдөгү ата энеңерге салам айткыла. Чоң рахмат. Алга кыргыз.